Армандар, урматы телегоршеры, Борбор Калауста, Кайраданс, Джилден Маштабту, Спорту, Ишараса, Вайтпилде, Алими Учерда, Аспром, День Солта Чингоджана, Спорт, Борборнда, Бишкек Шарн Мэриасна, День Тербеджана, Спорт, Башкар Балатарана, Уштурган, Мигдеп Лигасна, Экинч Зондук, Ачилш Аземи Орналуда. А на месте ушел Ишаранан, Джуришне, Барнсдарден, Гонглюздарду Браус. Джирманчи сентябрь күні Бишкек шарының мектеп оқушылары лигасын 2-ші сезоны старт алды. Салт қайланған дейлі Арчабешк жаңын қонышындағы Газпром, Денсолты Чыңдо жына спорт борборында мектеп лигасын салтанатты ачылыш аземі болу өтті. Спорттық ишчаран ачылышы чыныгы майрамдық маана менен башталды. Көрүүчү катары келген мектеп окуучулары, мугалимдер, ата-энелер жана спорт сүйүүчүлөрү бош орундуктарды толтуруп, катышуучуларды колдоп жатышты. Ал эми салтанаттуу ишчаранын расмий бөлүгүн ачыш үчүн сыйлуу коноктор чакырылып, сөз кезеги Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимовго берилди. Сказать, что вторая школьная лига города Бишкек открыта. Құттықтау сөздерінен кейін, мектеп лигасының бірінші сезонында байгелі орындарға жетшкен район өкілдеріне сертификат жана ардақ барақшылар ұйғарылды. Теместа тоғыз қорғол. Средняя школа номер 50. Второе и третье место. Таяк-Тартыш и Дарц. Ваши аплодисменты. Жакшы кубанычтуу Бишкек шаар үчүн спорт бир жакшынакай мааракеде турабыз. Бүгүн ушул 2-чи Бишкек шаарынын школдук мектептик лигасы ачылып атат. 15 түр спорт боюнча мелдеш өтөт. Бүгүнкү Бишкек школунун окуучуларынын баары катышып атат. Былтыркы биринчи жолу өткөргөндө 7,5 000 киши катышкан 13 спорт түрү боюнча. Ошон үчүн жакшы ийгиликтер болду. Ең алғашқы мақсат бұл деген ұшыл балдарды, школ доқыған балдарды өзінің денесін тәрбиялағанға бұндай бір саламаттағы, жақшы саламатта жақшына қай өстерінің бір өскенгі мүмкіншілік түзілетті. Ә
Адаттағыда елі бұл спорттық ешерада концерттік программа мені уланды. Анда Джидеш Идрисова, Бегиш, Байастан сияқты шоу бизнесінің өкілдері Шаңду Ырыменен, жана белгілі бичі Жан Войновта өз өнерімен көрмандарға жақшы манай тартулашты. Мектеп лигасы жаш өспірімдерді дене тәрбие жан спорт мен машуға тарту, активті жашу образын пропагандалы жана мектеп оқушылар ортасында ынтымақты бекімдеу мақсатында ұйыштырылған жылды масштабты спорттық іс-шарасы. Мелдештердің өзгөчөлүгү қатышуучылар профессионал спортшылар емес, жөн ғана мектеп оқушылары екенін баса белгілеп айтсақ болады. Мектеп лигасының бірінші сезоны 2016-2017 оқу жылының башынан тартып спорттың 13 түрі бойынша болып өткен. Алардың қатарына ұлттық ойындар да бар. Ал еми, бұл сезонды жарыстар дағы 2 ойынмен толықталды. Шо мектептің директорлары оқушылардың сұныштары менен биылда мына 3 түрді қосып отырабыз. Себеби ошо балдардагы өздөрү ушул мектеп лигасына кызыкканы үчүн дагы катышабыз деген мектептердин өзлөрүнүн мындай демилгеси менен ошо спорттун түрлөрүн коштук быйыл дагы. Быйыл ойлойбуз эми былтыр мына 7500 бала катышса, быйыл ошо мектеп лигасына бир 10000ден ашык бала катышат деп ойлойм да. Ошондо биз жана массалык спорттун түрлөрүн толугу менен аткардык ушу мектеп балдар арасында. Анткени өзүңөр билесиңер, ушу жаш кезинен баланы тарбия жакшы туура жолго тарбиялап алсак, спортко үндөп алсак, туура жолго салып алсак, бул келечекте ошо балдар ыймандуу, мындай денеси чың, ден соолугу чың балдары келип чыгат депчи. Ошон үчүн биздин эң негизги ушу максатыбыз мектеп лигасын өткөзүп атканда ушу балдарга дене тарбия жагынан, тарбия жагынан, адеп ахлак жагынан ушу балдарга тарбия берүү спортко үндө болуп эсептелет. Кудайым буюрса да ушу келечекте дагы спорттун түрлөрүн дагы кошконго аракет кылабыз. Катышуучулардын санын көбөйткөнгө да аракет кылабыз. Кийин келечекте ушу мектеп лигасынан чыккан балдар ушу Кыргызстандын курама командасына мүчө болуп келип, дүйнөлүк, азиялык олимпиада оюндарында кийин ушу биздин Бишкектен чыккан жаш балдар кийин Кыргызстандын намысын сактайт деп толук ишенебиз да. Анткени бул ишибизди биз мисалы үчүн бир жыл өткөзүп коюп эле калтырбайбыз. Бул жыл сайын өтүп турчу турнир. Эң негизгиси бул турнир ушу сентябрдын мына 20-сында мына ачылыш кылдык. Бул где то майдын ортолорунда, майдын баштарында бул турнирди жыйынтыктайбыз. Жеңүүчүлөрдү аныктайбыз. Анан балдар менен дагы ошо жыйынтыктап коюп эле аларды жеңиш менен мисалы үчүн сыйлыктарын берип коюп эле коштошпой аларды да биз жайкысын ошо жеңүүчүлөрдү ошо сыйлык катары дагы буларды көлгө алып барып ошо көлдөн дагы эс алдырып аларды тарбия иштерин жүргүзүп балдар менен айтканда бир жыл бою буларды балдар менен иштеп атабыз да. Бул ойлойм бул иш кийин бара бара үзүрүн берет. Мектеп лигасын башталгандан тартып окуучулар арасында спорт болгон кызыгуу күчөп, ата-энелер тарабынан да сунуш пикирлер айтып жатканын белгилесек болот. Мектеп окуучуларынын ортосунда ушундай масштабтагы жарыштар биринчи ирет өтүп жаткандыгына карабастан, мектеп окуучуларын аларга жигердүү катышып жаткандыгын өткөн сезондо көрүп алганбыз. Бул жылы да алардын саны 2 эсе көп экенин белгилей кетсек болот. Биз тогуз корголдон катышып жатабыз. Азыркы учурда биринчи орунду алганбыз. Ордо шахматтардан катышканбыз. Ордодон биринчи орун, шахматтан биринчи орун алдык. Биз бул таймашка катышкандан улам 3 күндүк лагерге барып келдик. Жана азыркы учурда аябай көңүлдүү болуп атат. Бизге аябай жагып атат. Өз менен түндөгө спорт менен башташ керек. Бар эле эми
бар көп кишилер болуп эми көп кишилер бүгүн көп аракет кылат барылар. Аракет кылып биз деле аракет кылабыз. Мурунку жылы биз 3-чү место алып бүгүн 1-чү место алып могу жылы аракет кылабыз. Жолда синий самый сильный. Былтыркы болсо биз болсо мынтип тизилип көргөн эмеспиз, а былтыркысында болсо бул башка жакта өттү, ошол үчүн биз тизилип анан башка жакка келдик. Катышуучулар каалоо тилейм. Эмне жаштарды спортко ашык деп чакырат деп ойлойсуңар? Мен де ооба чакырмакмын, анткени болсо Кыргызстан, кыргыз элим болсо кандай десе кыргыз элин чакырмакмын, анткени болсо биз өзүбүздүн өнүгүп келатканбыз, ошо спорт менен өнүксүн деген болчумун. Ар бир адамга ден соолукту каалаймын. Спорт бул ден соолуктун багы деп айтат. Рахмат. Жакшы байке, жакшы болуп атат буюрса. Жакшы маанайда тосуп атабыз. Ошо байке. Жаңы сезонго даярдыктар кандай? Жаңы сезонго даярдыктар жакшы буюрса. Буюрса алдыда местоларды алабыз. Былтыркы сезондон мисалы эң жакшы оюнчу деп Улан Дүйшөнкуловду тандаганбыз, футбол оюнчу деп. Ал баланын өзүнүн каалоосу менен ушу футболго кызыккандыгы менен муну биздин Бишкектин жакшы футбол клубдарына аны алышты. Аякта азыр машыгып келатат. Анан аны былтыр ушу Газпромдун социалдык проектиси бар, футбол балдар үчүн деген. Ошо проектке Улан Петербург шаарына барып, конфедерация Кубок конфедерациянын финалына катышып, ал жерде ошо бүт дүйнө 164 мамлекеттен балдар курама команда түшүп, Улан дагы ошол жерден өзүнүн өнөрүн көрсөтө алды. Бул эми келечекте мына азыр Уланды угушума жараша көп шаардын клубтары, командалары мындай мага келип бизге ойно деп мындай талаш жүрүп атыптыр. Ичи мени сүйүнүп коет, значит келечекте дагы биз ушундай Уланга окшогон мындай жылдыздарды биз ушу мектеп лигасынан футболдон гана эмес башка түрүнөн дагы ушундай жылдыздарды таап чыксак болот экен. Кайрадан спорттук майрамдардан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Эламан Касыкеев, КТРК спорт каналы.